получить дополнительные преимущества в своем развитии. А опасность заключается в том, что, как уже сказал мой коллега, уважаемый Ян Чен, что каждый из сторон будет давить на вас жестче, пытаться привязать к себе. И поэтому на вас будет возрастать давление. Со стороны Штатов, со стороны Европейского Союза. Со стороны России, кстати, и Китая в меньшей степени. Потому что, с одной стороны, мы слишком большие, чтобы нас в принципе не замечать, но с другой стороны, мы недостаточно мощные экономически, чтобы давить на вас. Поэтому сотрудничество в рамках ЕС, на мой взгляд, Бул кандай жыйынтык алып келет Кыргызстан үчүн? Ысык көлдө өтүшөт, Примаковдун окуулары кандай өтү биринчи күнүндө форумдун жүрүшүндө? Бул эми жакшы салттардын бири болуп калды. 8-чisi, 80-чisi дагы болсун. Бир 200 жыл мурун биздин чоң аталарыбыз орустар менен алака түзүшүп, ошондон бери чоң делегация, ошондон бери мына Советтер Союзу курулду. Эки бөлөк өлкөдө болуп калдык. Бирок ошого карабай, жакында мына 100 жылдыкты Россия Федерациясынын алкагында Кара Кыргыз автономдук областынын түшүнүгүнүн 100 жылдыгын чогуу белгиледик. Анан бир нерсени айтып коюшубуз керек. Юсуп Абдрахманов биздин 5 аталарыбыз бар деп атпайбызбы Кыргызстанда түптөгөн. Ошонун бирөө Юсуп Абдрахманов дагы мына 100 жыл мурун Кара Кыргыз автономдук областын түзөмдөдү эле. Ошонун неберелеринин бири Садыр Нуркожоевич президент Кыргызстандыкы юридикалык жактан биздин чек араларыбыздын баары бекитилген. Бирок ошого карабастан мына 200 жылдан бери чогуу келе атабыз. Жакшысын дагы жаманын дагы көрүп, ал эми мына бүгүнкү өтүп аткан форум болсо аздан жакшы ойлорду түрткү болуп атат. Примаков деген убагында Россиянын эң чоң бир саясий бүлөктөрдүн бири болгон премьер-министр болгон, Россиянын кызыкчылыгын коргогон деп океандын үстүнөн самолеттин кайра буруп алып Россияга кетип калган атактуу кишилердин бири эле. Мен өзүм дагы ал кишини билчү элем. Анан ушуреки азыркы учурда, азыркы омолтөкмөл дүйнөдө кандай кылганда бири-бирибизге жардам беребиз. Мурун эгерде поезд жолу болсо ошо аябай жакшы дедик элек, Вальберс болсо аябай жакшы дедик элек. Азыр эми Вальберс Россияда жабылып алса, Кыргызстандын биякта зыйыны келет. Кыргызстандын бизнесмендери банкрот болот. Ошондуктан ушурекиндей нерселерде бири-бирибизге жардам берип, кайсы жерде кемчилик кетип атса, ошону тез арада оңдой турган гана өкмөт, өлкө астыга жылып кете ала турган болуп калды. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, өкмөткө айтып атат. Ошо эртерээк өзүнүн элине жардам берет да, экономикасы астыга жылып кетет да. Демек кемчиликтерди жоюуда дагы, анан эң оңой убакытты пайдаланууда. Убакыт баарыбызга эле бирдей. Чоң өлкөгө дагы, кичинекей өлкөгө дагы, бирок ошоки бир берилген убакыттын ичинде көп элге керектүү чечимдерди кабыл алуу боюнча Кыргызстан астыга кирет. Азыркы 6 жылдан бери 9-10% өсүп келатканыбыздын эң чоң бир секреттеринин бири ушул. Биз аз убакыттын ичинде көп элге керектүү, экономикага керектүү чечимдерди кабыл алып атабыз. Мына ошол жөнүндө дагы сөз болду. Мен орус коллегалар менен дагы ушул жөнүндө акылдашабыз деп атам. Форумдан Бүгүндө жетекчилердин бири болуп иштеп атам. Жакынкы арада октябрда Кытайда биринчи эң чоң отурум өтөт. 48 мамлекет, Азия мамлекеттери биригип алып, өзүбүздүн ошо илимдердин баарын бириктирип, ошо менен астыга жылып кетели деп атабыз. Европада академия наук бар, Америкада академия наук бар, Азияда жок экен да. Анан ошону Азия алкагында 48 мамлекет биригип алып, ошонун үстүндө иштеп атабыз. Ошо Азиатская академия науктун жетекчилеринин бири. Рахмат. Это уже серьезный интеграционный проект, интеграционное пространство, которое дает возможности всем участникам. Мы видим, что экономика Кыргызстана демонстрирует устойчивый рост. И устойчивый рост этот на протяжении 5 лет последних приближается к двузначной цифре. 10%, за прошлый год это 11%. Если бы не торгово-экономические связи, которые и открытие новых возможностей в ЕАЭС, если бы не динамика торгово-экономических связей с Россией, не приток очень серьезный российских инвестиций, я думаю, что все-таки показатели бы не были бы такими динамичными. Мы имеем огромный потенциал возможностей не только в области совместных проектов, но это инфраструктура,
это цифровая инфраструктура. Я вижу, как работают российские цифровые сервисы успешно в Кыргызстане. Значит, платформы цифровые. Есть значительные возможности для использования российских наработок в сфере искусственного интеллекта и больших языковых моделей. И здесь Россия не пытается строить сотрудничество против кого-то, но предлагает выгодные условия Кыргызстану и другим странам Центральной Азии. Бишкектеги Ломоносов мектебинин окуучулар үчүн ушу көргөзмө курал үйрөнө турган робот жасалган экен мына. Кыргызстанда вездеход жасалып атыптыр. Мына даана жол тандабасы ушул. Мына даярдап атышат. Бүгүн Кыргыз-Орус экономикалык форуму ишин уланып жатат көлдө. Ошо алкагында. Байке, сиздер жасадыңар да? Бул эмне, вездеход? Вездеход. База МТЛ, вездеход. Бул эмне менен жүрөт? Дизель, э? Дизель, КамАЗдын двигателі турат. Муну заказы менен жасадыңыздарбы? Ки мындай азыр көрсөтсөңөр. Жок, азыр көрсөткөн го. В дальнейшем пилотный проект. Пилотный, Пилотный бөлгө азыр предлагаем. Неме болсо, ушундай жасайсыңдай башкача десе, башкачасын эле жасаган го керек жүрөт да. Жасайларбыз. Мынаны кара ичин. Ойбой. Мунун немеси башкача болот экен, э? Бул жанагы трактордукундай турбайбы, илгерки жанагы. База МТЛ. Ага. Астыч бул момундай бронес калтырып үстүн кесип, полностью обновлен вверх. Бул шассисин калтырылган, калганы новый двигатель, радиатор полностью сделано. Интеркулер ылайык таштаганбыз да. Плюс 50 минус 40. Баткен, нарым, толко бар жүрөбүз. Анан дагы бул жерде дагы эмеси бар. Артында кондиционери бар. Автономный печкасы бар. Кейін автомат болуш суық жерде өзі салонда зыт тұрады да беді. Кондиционер қойғанбыз. 10 кіші спокойно отырады. Тігі жерге емелерін қойғанбыз. Зарядка ма, заряд қылғанға жылардың. Ана мына ұлдарды мына тоғы шыққанда мұндай тоқ көйлі өзі шығарып атасың мұнда. Мұндай яққа бері болып мұндайынан шақпат барып қойылады. Тоғы шыққаны. Тоғы. Жаңағы мұндай аяғы 70-80 градусқа шейін кете береді. Анан тоғы моғы шыққан необходимость болса, жаңағы сел жүрген жерлерде тұрып қалбай бұнымен кете береді да, мүнтіп аттап-саттап. Бияққа да кетірмей қармайды, түс жақты да тығылып қой, шындай қармайды да. МЧС үшін аябай жақсы екен да бұл, а? МЧС-тен ошонда сен менен бұйын сел болып жердің барған еді па, анан Кыргыз елен ойлап ушуну шығарып атабыз. Биринчи пилотту деп шығардық, анан бүгүн көргөзүп атабыз. Ыкмыш экен. Азыр эми МЧС предложение беребиз да. МЧСке жанагы хозяйстволорго эми мунун ар бир айыл өкмөткө берип койсо эле. Возможно, акимдерге берип койсо эле. Ар бирine жайыты бар, тоо райондорунда. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? А также новые проекты энергетики, промышленности и логистики. Приглашаем российских партнеров принять самое активное участие в реализации этих масштабных преобразований. И экономической составляющей. Круг тем и конференции широк и разнообразен. Это углубление торговой, инвестиционной и промышленной интеграции, сотрудничество в сельском хозяйстве, транспорт, цифровизация, туризм. Кроме того, запланировано совместное заседание российско-европейского и европейско-российского деловых советов, а также выездная сессия Петербургского международного экономического форума. Не можем не заметить, что слаженные усилия правительств и ведомств России и Индонезии, бизнеса и региональных властей позволили выстроить прочную экономическую базу двустороннего сотрудничества. Диверсифицировать период растет. Задан существенный вопрос относительно деятельности фонда, в каком направлении
в какой структуре сегодня функционирует фонд. Я думаю, что мы с Артемом Эдуардовичем постарались ответить на этот вопрос полноценно, о том, что на сегодняшний день Кыргызско-российский фонд является флагманом, ведущим финансовым институтом поддержки малого и среднего бизнеса, а также крупного. Буквально портфель в этом году мы нарастили уже до 300 миллионов долларов США. Я думаю, что по итогам этого года этот показатель будет не меньше. Хотел бы выразить также благодарность и моему коллеге Алексею Ловиновичу и в его лице правительству Российской Федерации относительно решения по докапитализации фонда. В этом году фонд будет докапитализирован дополнительно на 50 миллионов долларов США, что создаст дополнительные условия для привлечения финансовых ресурсов вне рамках деятельности фонда. Мы также прорабатываем с Артемом Эдуардовичем механизм привлечения внешнего финансирования фонда. Я думаю, что те показатели, поставленные нашими руководителями, доведения нашего совместного фонда до миллиарда, я думаю, что совместными усилиями с правительством Российской Федерации мы это достигнем. Кроме того, на сегодняшний день сегодня будут подписаны соглашения на сумму 280, по-моему, 800. Уже даже вот Артем Эдуардович, спасибо, поправляет, 800 миллионов долларов США. Это направление переработки, это промышленный сектор, ну и, безусловно, это малый и средний бизнес, традиционно через наши финансовые институты, это отечественные наши банки. 8-го Кыргызско-российского экономического форума. Это как инвестиционные соглашения, соглашения о реализации крупных инфраструктурных проектов, также и совместные экспортно-импортные контракты между предпринимателями двух стран. По предварительной оценке общая сумма подписанных соглашений превышает 800 миллионов долларов США. Также подписаны соглашения между регионами и городами двух стран о направлении и развитии совместного межрегионального сотрудничества, двусторонней повестки. Именно эти соглашения являются основой для дальнейшей реализации уже предметных инвестиционных контрактов. Вот, в числе подписанных документов в том числе есть проекты по строительству солнечных станций, по развитию инфраструктуры кыргызских железных дорог, в том числе собственных производственных мощностей железнодорожных, Кыргызтемиржол. Также подписано соглашение о создании бесшовного мобильного оператора между Кыргызской Республикой и Российской Федерацией, который позволит существенно упростить перемещение и связь между гражданами двух государств. И это одна из важных инициатив в сфере цифровой повестки межгосударственной. Вот. Также активное участие принимают ведущие компании, спикеры в работе панельных сессий. Я знаю, что уже планируется подписание ряда документов по итогам работы панельных сессий. Они тоже лягут в общую копилку тех соглашений, которые будут подписаны в ходе работы форума. Текущий форум является крупнейшим из всех. Экономический форум – это, по сути, главная экономическая коммуникационная площадка между Кыргызской Республикой и Российской Федерацией, которая объединяет ведущие международные платформы, институты, Примаковские чтения, Петербургский международный экономический форум, межрегиональную конференцию. В ходе работы формируются новые предложения и подходы к развитию двустороннего торгово-экономического сотрудничества, новые проекты, которые ложатся в межгосударственные соглашения и проекты. Также представлена крупнейшая выставка предприятий Кыргызской Республики, архитектурные проекты, производства, созданные за последние годы, многие из которых экспортируют свою продукцию в Российскую Федерацию, что также усиливает двусторонний товарооборот. И для нас, конечно, большая честь, что Российский фонд развития является частью этой работы и одним из важных институтов в двусторонней торгово-экономической повестке между Кыргызской Республикой и Российской Федерацией. Туғандар, мен бір қуаныштуу көрүнүшкө күбө болуп турам. Мына биздин атактуу политех, илгерки политехтин базасында ооба. Базасында технопарк, мына ол ноутбук, азыр лептоп деп коебу. Ооба. Лептопторду чогултуп атышыптыр. Ушул жөнүндө бул жигит айтып берсе. Саламатсыздарбы? Мен атым Эгебин Шабдан, Байтек компаниясынын директору болом. Биз өзүбүз
Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин алдында иштеп, биргеликте технопарктын резиденти болобуз. Ошонун алдында биз ушундай ноутбуктарды чыгарып баштаганбыз. Уже чыгарып баштаганыбызга болжол менен 2 жылга жакындап калды. Бул алтын казык ноутбуктары. Ноутбук бул. Ооба, ноутбук. Алтын казык ноутбуктары эмелерге ылайыктандырылган, мугалимдерге атайын ылайык. Ооба, бул жакта Core i5 процессору турат, 16 гигабайт оперативный память, 512 SSD диск турат да. Аябай мындай бюджетный вариант, аябай эме ылайыктандырып чыгарылган ноутбук. Бул ноутбуктар бул уже мугалимдерге эмес, бул студенттерге мындай коммерция күчтүрөөк, ооба, коммерция катары уну иштетилгенге эме чыгарылганбыз. Биринчи партия бул ноутбук 300 ноутбук келген болчу, бунун баары сатылып кетти. Азыр экинчи партияга ушул Bytek деген аты жөнү менен ушундай ноутбуктар чыгарганга биз келишим түзүп атабыз. Бул жакта немелерин детальдары бул жактан чогултасыңар, Бул ооба биз кошуна мамлекет Кытай мамлекетинен келип, бул жактан крупный узловой сборка менен чогултулат. Бул жактан чогултулуп, биргеликте студенттерге да өзүнчө жакшы эме тажрыйба болуп, практика жүзүндө эме чогултуп эме кылат да. Иштейт, ооба. Иш жүзүндө көрөт өзүлөрү. Иш жүзүндө көрөт, ооба. Баасы кандай болуп калат экен? Баасы Кытайдан алгандан көрө бул жакка алып келип чогултканда баасы айрым болобу экен? Айырма биздики мындай базар баасына салыштырмалуу кылсак арзаныраак болуп түшөт. Мисалы ушундай эле тех заданиясы менен ноутбуктар где-то 10-15%га чейин кымбатыраак болушу мүмкүн да. Ошондуктан. Рахмат, ийгилик ишиңерге. Рахмат. Мына туугандар, Корумду айылы Семирам деген пансионатта жашап атабыз. Көрүнүш укмуш. Мына караңыздарчы. Түз көлгө түшүп кетет экен. Мына пансионаттан бир 100 метрдей эле. Мына жатакана корпустарданчы. Көрүңүздөр, мына көл. Туугандар, көлдүн Корумду айылында жүрөбүз. Семирам пансионатына бизди жайгаштырышты. Укмуш экен. Анан эң жакшы жери мына караңыздар. Мына жашаган корпус пляж 60-70 метрде эле экен. Анан андан да сонуну мына укмуш карашыптыр. Караңыздарчы, огороддорун. Ой, камера көрсөтө албайт го. Бул кооздукту. Ана I love you, Семирам. 2018 жылдан баштап Кыргызстанга Полония дарага келген, кут дарак деп Раматылык Бейшенбек Бекешев, ишкер Эрмек Жуматаев, Багбан Абдулла Ташиевич, көлдөгү Арстан Байке ушулар болуп, ушу кут дарактын Полониянын дааватын катуу жүргүзгөнбүз. Мына көлдө Семирам деген Корумду айылындагы бакта, пансионатта укмуш болуп өсүп атыптыр. Мына ушул Полониялар 5-6 жылдык Полониялар болуш керек. Караңыздарчы, укмуш. Мына мунун сорттору аябай көп. Бул жанагы жалбырагы кичинераак сорт экен. Анан жалбырактары аябай чоң, пил кулак. Жана Нурманбетов агайыбыз пил кулак деп койгон. Жалбырактары аябай чоңдору да бар. Мына. Мунун жалбырагын аябай чоң көрдүңөрбү? Укмуш өсүп атыптыр. Полония куттарак. Семирам пансионаты, көл, Корумду айылы. Наше ключевое преимущество – это расположение Чуйской области. Рядом находится Бишкек, это столица республики, международный аэропорт Манас, автомобильные и железнодорожные маршруты, связывающие нас с рынками ЕАЭС, а также Центральной Азии. Это удобная площадка для производства, логистики и выхода на новые рынки.
Основная экономическая динамика – это три опоры, которые роста мы хотели показать. За первое полугодие область сохранила уверенную динамику роста промышленности, выросла на 19,1% и составил 201,2 миллиарда сомов. Инвестиции в основной капитал на 39%, что составило 26,2 миллиарда сомов. А сельское хозяйство на 5,5% и составил 31,3 миллиарда сомов. Для нас эти показатели означают готовую базу для новых совместных проектов. Сотрудничество с Россией. Чуйская область последовательно развивает межрегиональное сотрудничество Российской Федерации, которое является одним из наших ключевых торгово-экономических партнеров и инвестиционных партнеров. По итогам январь-май 2006 года внешний торговый оборот области составил 653,8 миллиарда долларов США. При этом товарооборот Российской Федерации составил 146,4 миллиона долларов США, что увеличилось в 1,5 раза по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Урматтуу мекендештер, Бишкек шаарында биринчи жолу небас крөптөр курулуп жатат. 22 кабат үй курулуп жатты. Роял, атактуу Роял клубу тарабынан Бишкек шаарынын Совет Жукеева Пудовкина магистраль, да? Жукеева Пудовкина магистраль. Саламатсыздар, мен атым Нурел болот. Сатуу бөлүмүнө адисте болом. Бул Royal Construction турак жайы. Өзүнүн аты Монте-Карло, премиум класста турак жай болуп калат. 22 этаждуу, биринчи этаждан баштап 3-чү этажга чейин коммерческий помещение. Астыңкыларды бул өзүнүн биринчи этажында лоббиси бар. Арт жагында многофункциональный детский площадкасы, спортивный площадка жана заезд паркингке. Паркингге айта кетсем, бул жердеки 2 уровню болот, подземный парковкасы менен. Бул жерде квартиралар болот, арка бетинде отель болот, 5-звездочный буюрса. Азыркы учурда переговорлор жүрүп жатат, кайсы именно бренд аткенинчи отель. Ошондон өзү примерно жайгашкан жер бул Азербайжан паркынын өзүндө. Азербайжан ушул, анын ар жагында эле биздики жайгашкан болот. Азербайжан паркы. Ушул Азербайжан паркы болот полностью. Ар жагында тоо караштырылат полностью. Кандай десем, терезелери тоого карайт жана паркка карайт бияктыкка. Бул өзү деген 28-жылы 2-чи кварталдар буюрса бүтөт. Азыркы учурда 12-чи этаждарга келип калдык, 11-чи 12-чи этажга. Бул жердеки рассрочка убактысы айтсам 28 айга берилет. Баштаңкы төлөм 30% бардыгынан бартыр катары машина жана квартиралар каралат. Квартираңыз сиздики сөзсүз Бишкекте болуш керек, шаардын ичинде. Машиналар любойын караштыра беребиз. Рыночный баа менен бардыгын баалап беребиз да. Бул жеринде Жукеева Пудовкина болгон болот. Бул бет карадын биянындачы. Аркы бетинде советский болот. Именно ошол нүкөнүн ортосунда жайгашкан объект болот булчу. Өзү полностью фасадын көргөндөй эле полностью стеклянный жана панорамный окна. Высота потолковун айтсам, биздики 3,60 болот. Мунуку квартираларда болот. Именно терезекин айтсам 2,80 болот. Өзүнүкүчү полностью каралган болот. Бул утепление жагынан усиленный утепление болот. Шум изоляциясы дагы болот да. Каждый эменки бүт каралган болот да. Благоустройство жагынан полностью каралган болот. Өзүңүз көргөндөй эле бул жеринде баскан турган жериңиз, эс алган жериңиз, булна как раз таки мына бул жеринен машинаңыз кирет. Бул жерине детский площадкасы многофункциональныйчы. 2 эле подъезд бул жеринен аркы бетине киргендей эле. Таза бизнес класс үй экен да? Премиум класс. Таза премиум класстагы полностью. Өз көргөндөй эле эмеге природага жакыныраак болот, полностью абасы тазараак болгон болот. Шаардын ичинде муравейник болбойт. Себеби бунун жанына деген өзүнүн да бир объект жасалынды. Ынтымак деген турак жай 16 кабаттуу да. И эч кайсы блок, объект мунун бул бетин тосуп калбайт, тоого караганда жеринчи полностью. Ошондой кыскасы айтканда. Азыр канчанчы кабатка келип калды? 11-чи 12-чи этажга. Дагы 10 кабат. Дагы 10 кабаты бар. Буюрса эмки жылы беребиз. Ой, эмки жылы ол 28-жылы 2-чи кварталдарына буюрса берип калабыз. Сонун. Мына дагы бир жакшылык. Биздин чүйлүк туугандар өзүбүздүн фабрикада өзүбүздүн мындай бут кийимдер чыгып аттыр. Күнүмдүк
Муну ар жерде ар нерсе деп коет. Таксилерде такси баягы күнүмдүккө кие турган мында шлёпка, мааларды не дечиле? Галоштор бар. Галоштор, ар кандай түрү. Ушул биздин Кыргызстандан чыгып атыптыр. Анан ушуну чыгарып аткан жигиттер. Атыңыз? Атым Назар, біз Чүй областынан Караалтадан келдік. Караалтадан. Біздің завод, фабрикабыз Караалтада жайгашкан. Иштеп баштаганыбызга 1 жыл болуп калды. Азыркы учурда биз Россияга, Казакстанга экспорт кылабыз. Анан Кыргызстандын бардык аймактарында. Муну экспорт кылганда бул эмне сапаты жакшыбы, же Кытай айткандан арзанбы? Экспортко кантип чыгып алдыңар? Экспортко себеби бизде эми конкуренттер көп биздечи. Мисалы Өзбекстан бар, Кытай бар. Биздин биринчи сапатка иштедик да. Ошол себептен азыр биз Россия менен иштеп атабыз, Казакстан менен иштеп атабыз. Ошол себептен биздин сапат жооп берет да. Алар бизде мына зимнилердагы начостору, мех деп коебузбу, кандай деп айтабыз. Булар да аябай сапаттуу да. Бул сырьёлор каяктан келет? Мына жана Каракүлгө окшош экен мынаныкы. Сырьёлор Кытайдан келет өзү. Бирок ошол атайын сырьёну жакшы саласың келет да. Бизге мисалы биз Өзбекстандан сырьёлор чыгарат, бирок бизге саткан аракет кылат, биз аларды албайбыз. Себеп дегенде сапаты жооп бербейт. Начар. Ошондо канча адам иштеп атат фабрикада? Бизде фабрикада божомол менен айтканда 50-60 киши иштейт. Үзбөй иштейсиңер? Үзбөй иштейбиз. Кышын жайын? Кышы жайын. Азамат. Ар нерсени өз сезону менен чыгара беребиз да. Сонун экен.